азаттык тигел тетиге булардын Дубайдагы үй мүлктөрүн чыгара электе мурун эле мен башканачылардын Дубайда үй мүлктөрү бар деп айтып келген. Кийин анын баары эми тастыкталды. Анан дайыр маселеге келели да. Бүгүнкү күндө Райым Матраимов бул тиге таможняда мисалы 10 чоң бир таможняга зыян келтирген, мамлекетке зыян келтирген киши болсо, ошон бири катар көрөм. Аны өзү да моюнга алып, 2 миллиард сомду төлөп берди. Муну кандай жагдайда төлөдү? Бул мындай болду. Бул Эркачтамдан ушу 4 жыл аралыгында өткөн машинадан 16761 дейт. Ошолордон 860 доллардан баягы чөнтөк алып турган деп эсептелип, ошонун эсеби 2 миллиардка чыгып, бул ал схеманы ошол эле таможня начальниктери Нурлан Ражабалиев, Абдывахап Боронбаев дегендер менен чогуу деди да. Алар мисалы Нурлан Ражабалиев мамлекетке 12 миллион сом төлөдү. Абдывахап Боронбаев 8 миллион сом төлөдү да. Мисалы үчүн Нурлан Ражабалиев талалы. Бул деген мисалы 12 миллион сом бул 141 миң доллар. Аны жанагы 16761 машинага бөлө келсек, алынды. Ар бир машинадан 8 доллардан алып турду. Тамагы обедке чыштап кетти деп фура келсе 8 доллардан обедке чыштап кетти, мен ушуга эле макулмун дедиби? Жок, андай болгон жок да. Анан дагы бир жагдай, ушул жанагы Алинин видеосундагы көз жазында алган бир маселе бар. Ошол кезде бир айдоочулар жүк ташыган. Жалаң бул Райым Матраимовдун эжесине таандыкпы, бирөө бирдемесине таандыкпы, жүк компаниясы болгон жүктү алып алды да, биз алып кирип атканда биз эмелерге, тиги таможниктерге 4000-5000 доллар берип атабыз деген бир айтылган сөзү бар. Эми карайлы. Бул жерде жалаң эле Эркачтамдыкын карашты да, тору карттыкын эмнеге карашпайт? Бул Райым деген айтып атпаймынбы, бир оң кыйын таможник болсо зыян келтирген, ошонун бири. А калган Кулматовдор эмнеге мисалы үчүн тиги эме кылбайт? Азыркы тапта таможнига карата, Райымга карата жүргүзүлүп аткан мисалы эме тергөө иштеринин баары, мунун баары чийки. Коомчулукка эч нерсе, бул таможниктер, таможня системасы канчалык деңгээлде мамлекетке зыян келтирген? Жылына Торгарттан канча машина кирген, Эркачтамдан канча машина келген, анын канчасы транзит, анын канчасы бияктан тиге эме кылган, эмне товар алып келген? Кытайдын таможня декларациясы менен биздин таможня декларациялары, ошонун баарын, схемасынын баарын эч ким ачыкка чыгарган жок да. 2 миллиард төлөдү деп коюп атат, анан дагы бир муну менен кошо 40 кишини эме кылды да, анын нөкөсү бирөө 12 миллион сом төлөдү. Дагы бир жерде таможня начальник болуп иштеген кишилерге мисалы үчүн 140-150 миң доллар деген бул акча эмес да. Себеп дегенде бул шайлоодо көрдүк, мына ушул таможниктер менен чогуу иштеген жанагы жөнөкөй контрабандисттер, ошолор шайлоого 1 миллион, 2 миллион, 3 миллион долларга чейин чачышты го мисалы үчүнчү. Ал каяктан келген акча мисалы? Ошонун баары таможня менен тыгыз иштешип, анан иштешкен үчүн тапты да. Бул жерде Райымдагы, Райымга чейин дагы мына 2005'ten 2000 ушул 17'ге чейин, мында 18'ге чейин дейличи, ошого чейин мисалы Кыргызстан таможнясына Кудайга шүгүр товар кирип турган. Ошонун баарына тиешелүү болгон жанагы мисалы толтура, бул мисалы Эркачтам менен Торгарт чоң, андан башка таможняларда чоң көп да, Кыргызстанда кичик болгончо. Ошонун баары таможнянын пост начальниктери. Алардын ар биринин мисалы могу Киргизиядан барып эле караса үйлөр турат 1 миллион долларлык, 1,5 миллион долларлык. Эгерде таталдуу күрөш болсо, ошо таможниктердин баарына болуш керек да мисалы үчүнчү. Анан мисалы бул макул моюнуна алып атат. А мындай эле болгон жанагы кошелек деген эмнеге эме кылбайт, адик деген эмне кылбайт, масса деген бар мисалы үчүн чоң жеген, тима деген бар, баягы атын айтсам, баягы убагында булар деле адам кылжунусуп деле сотко берем тигип болуп чыккан да, кийин анын ошондо мамлекетке зыян бергени тастыкталып камалды го мисалы үчүнчү. Азыр мен булардын атын айтсам, алар да секирип чыгат, жок мен жеген эмесмин, анан калан төкөн деп, анан баягы убакыттын өтүшү менен булардын жегени далилденип атпайбы мисалы үчүнчү? Анан андыктан ушул моо боюнча эле билбейм мен мисалы үчүн, бир карасаң булардын коомчулукка канчалык чыкпаганы, бири ойлойсуң балким ошо тергөөчүлөр өздөрү эле жең ичинен бүтүрүп дал аяк жаны мындай чөнтөгүнө эме кылып атабы дегенде ой кетип атат да. Эгерде ушул мына азыр мүмкүнчүлүк болуп атат, жаңы бийлик келди, мына
жаңы бийлик келип аябай айтым эле кыйын болуп атышат. Кыйын экен мында таможнодо болгон схемалар чыгарсын. Болгон буга чейин ким кайсы таможня кандай акча жеген, ана жөн эле элди алдай берсеби, келе калып эле баягы тиги чоң бир уурунун бирөөн кармап туруп, андан башка кандай да 9, 10, 15 бар да мисалы үчүнчү. Анын баарын камасына да кыйын экен.